Sakarya'da bir padişah olgun eken anı üç yıldır yoluşu bağlışıptırın. Kapustan alardın ayın arkası. Arka bir tüm. Atası kim oluyor ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бұл тестиелер бір жыл бойы сабақтан тышқары өткен оқу сағаты программасынан экзам беріп жатшады. Алар Қошқор районындағы Қарасасы айылының Сағынбай Орызбақ уулу атындағы орто мектебінің 2-ші класының оқушылары. Бір жыл мұрда башталған бұл программаның жиынтығы менен алар 3 жұмақ китепті оқып бітірішкен. Мағайың барына Норсел, дүйін елдерінің жұмақтары бітәлі китеп шықты. Қоян жана қороздан дүниелердің жомоқтору, ошол жомогу, адаби окууну, тил жазып, адептерди окуп. Жыйынтыктоочу сабакта окуучулар буга чейин окуган жомокторуна жараша ошол жомоктогу каармандарды өздөрү аткарышып, өнөрлөрүн элге тартуулашты. Бұл китеп оқу долборын активист Насымбек Асанбаев өз алдынша демилгелеп, мектеп жетекчилигине сунуш кылган. Китептерди болсо өз каражатына сатып алып, жетпегенин кадимки принтерден жөнөкөй кагазга басып чыгарган экен. Жаштардын көбү керек болсо өзүнүн атын туура жаза албай калган жаштар бар экенин көрдүк да. Андан сырткары баягы телевидениядан тиңдемден чыгып атпай, Чын Айтматов ким десе ал гитарист деп атышат, ал Космонов ким десе ал деген депутат деп атышат деген сыяктуу ушундай улуу жазуучуларды тааныбай калышты. Алардын чыгармаларын такырле тааныбай калышты, окубай калыштынан ушундан улам анан ойлор келип атты да, канткенде балдарды элди китеп окууга тартабыз деп жанан анан бир китеп боюнча конкурс өткөрөйүн деп ойлонуп жүрдүм. Анын үчүн ойлонуп көрсөм бирок акча керек экен, анан дагы тиңдейм да, анан андан сырткары мен айылга барып туруп эле могу китептен конкурс жарыялап атам десем катышкан киши деле аз болуп калса да ал жердечи. Анан демек муну деген айылдын ичинде болбойт экен деп ойлонуп жүрүп, анан муну мектептен башташ керек экен. Биринчи мектепке конкурс өткөрүш керек экен деп ойлондум, бирок кийин мектепке конкурс өткөрсөм деле азыркы балдар китеп окубай атпайбы? Ошондон улам мектеп деле окубай коюшу мүмкүн деп, анан анда жок дегенде жумасына бирден саат китеп окутпайлыбы деген ой ушундан улам келип, анан жумасына деген күнүнө бир саат китеп сааты деп таап ошону анан ойлоп баягы ушул ой иштеп чыктым да. Бул долбоорлорду ишке ашырууда мектеп программасы менен айкалыштыруу үчүн күнүмдүк сабактардан кийин кошумча бир саат бөлүүгө туура келген. Жомоктордон турган сабакты жактырган окуучулар кызыгуу менен катышып, сабактын бүтүшүн каалабай турушту дейт мугалимдер. Башында көп көнө албай атканбыз, андан кийин балдар кызыгып, эже окуп кетеличи, окуп кетеличи деген балдар болуп атты. Чынында элечи, мен бүт электин ошо китебин окуп алайынчы мен бүгүн деп кадимкидей эле ошондой атаандаштык аябай көп болду. Анткени мен биринчи бул китепти окуп бүтүшүм керек, андан кийин мындан калбашым керек деген эме болду. Бул проект аябай бизге жакты, балдардын окуусун аябай жакшы шарт өбөлгө түздү. Китепти шаар окуп калган балдарга уюштуруучулар тарабынан кызыктыруучу белектер болду. Алардын асты мүнөтүнө 130га жакын сөздү окуп калышкан экен. Балдарынын жетишкендигине күбө болгон ата-энелер болсо өздөрүнчө жетине албай жатышты. Ой жүгүртүүсү да өзгөрүлдү, аябай окуганы дагычы, окуганы көбөйдү. Мисалы азыр биринчиликти албадыбы, анан окуусу дагы орусчага да аябай кызыгат, орусча жомокторду таап бер дейт, орусча окуйм мен дейт. Мындай окуу саат программасы учурда Кочкор районунун 2 мектебинде жана Ат башы районундагы 1 мектепте иш алып барып жаткан учуру. Долбоордун демилгечиси болсо кийинки окуу жылда бул программаны дагы да болсо көбөйтүп, башка мектептерди, класстарды кошуу маанында турат. Бирок ал кыялын ишке ашыруу үчүн биринчи кезекте адабий китептерди сатып алуу үчүн демөөрчү табуу керек. Милан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.